Футбол боюнча орустардыкында беш алты эле орус бар эмес, калганы чет өлкөлүктөр экен да. Алар хоккейден күчтүү. Ошон үчүн биз футбол башка деп ага акча корожотуп, кыжырат болбой эле, улак деле ойной бериш керек. Бөрүнүчү чакырып келип, ойноп, утуп, кайра кетире бериш керек да. Биз ошого биз ылайыкташканбыз. Башка эмне кереги бар бизге? Көк бөрүнү ойноп эле, ушинтип жорго чабыш, анан жанагыдай ат чабыш, анан тай чабыш, күлүк чабыш, анан көк бөрү, анан байге деп эле ушинтип алмаштырып, олимпиадага киргизип алып, жыргап чемпион боло бериш керек. Марадоналар өздөрүнүн футбол оюну экен, ошону киргизип алып, ута берет экен жыргап эле. Биз дагы ошого футбол ойноп, биздин буттар кыйшыктап өтүп кетет наракка, кыйын. Ошого менен ута беребиз. Биринчилик биз Кыргызстан көк бөрүдөн. Хоккейден орустар бербегенде, футболдон, көк бөрүдөн биз бербейбиз, а Марадонага тапшырдык футболдун баардыгын. Эми адам караш керек да, өзүнүн тажрыйбасын карап, өзүнө келе турган жерин караш керек. Жөн эле кыйнай берип эле барып, мына күрөштөн жакшы чыгып атат биздики, ойноп эле ушул олимпиада чемпион боло берет элек. Дүниежүзілік көшпенділер ойындарының ашылу салтанатына қош келдіңіздер! Осы ойындарды алғаш рет ойлап тауып, жүзеге асырған, ұйымдастырған ел ретінде Қырғызстан, әрине, көш бастап, шеруді бастап келе жатыр. Қырғызстан спортшылары дәл осы ойындарға келген ең бір аумақты қомақты делегация саналады. Спорттың 21 түрінен жарыс өтсе, сол 21 түрдің барлығына дерлік қырғыз спортшылары. Açılsın senin. Başın dik götür.